Марат Казакбаев, саясат талдоочу. Путин айла жок Жапаровты колдоду. Садыр Жапаровтын биринчи расмий сапары Казакстандан баштала турган болду. Анын алкагында кандай маанилүү маселелер чечилиши мүмкүн. Чегара ачылышы ыктымал, мурунку кол коюлган келишимдин баары сакталуу. Бул боюнча стратегиялык документтер башта кабыл алынган, бирок жакшы ишке ашпай келген. Максаты Жапаровты легитимдүү катары эсептеген визит болуп баратат. Буга чейинки президенттерге Кремлдин жетегинде деген сындар көп айтылчу эле. Жапаровтун президенттик кызматында бул жаатта өзгөрүүлөр орун алышы ыктымал. Туура, Россия тарабы жаңы келген бийликте катуу сын пикир кылган. Бирок ага карабастан ошондой эле Путин жана Лавров тарабынан Садыр Жапаров шайлоодон кийин сөзсүз легитимдүү болуп эсептелери айтылган. Себеби геополитика жагынан азыр Россияга чоң коркунуч болуп жатат. КМШ-да өткөн шайлоолордо Молдовада, Белоруссияда антиорустук күчтөр активдүү болушууда. Молдовага АКШ колдогон антиорусиялык президент Майя Санду келди. Беларусьта да шайлоодон кийин эл америкалык оппозицияны колдоп жатат. КМШ-дагы шайлоо процесстери Россияга карата каршы жүрүп жаткан. Америка колдогон саясий күчтөр бийликке келиши мүмкүн болгон. Ошон үчүн Путин айла жок Жапаровту колдоду. Бул өткөн президенттик шайлоого эл аралык уюмдарда оң баасын айтышты. Мындай баа тышкы саясатка башка мамлекеттер менен мамилеге да оң таасир бере алабы. Эми тышкы мамлекеттер жана уюмдар жаманбы жакшыбы өз баасын беришти. Бирок Жапаров уткандан кийин баары азыркыттыкта башташты. Ошондон улам бизге жаман таасири тийбейт. Эң башкы маселе Жапаров айткан убадаларын аткарып баштаса. Ошо менен жаңы революцияга башка тополоңго алпарбай тышкы саясатта да жаманатты болбой кармалабыз. Коңшу өлкөлөр менен соода экономикалык мамилелерди жөнгө салууга жол ачылды деп айта аласызбы? Айтса болот, эч коркунуч жок. Бизге окшош процесстер менен Беларусьта дагы болуп жатат. Бизде өткөн шайлоого казакстандык эксперт элден эйфория кетет. Анан баары мурункудай кайталанат деген комментарий берди. Муну жөндүү катары ойлойсузбу? Эми бул алардын ою, прогнозу. Буга россиялык эксперттердикин да кошсок болот. Азыр чындыгында кичине эйфория бар, элди түшүнсө болот. Эми легитимдүү болгондон кийин Жапаров командасы менен толук ишине кирип баштаса, айткан убадасын аткарса, биздин элибиздин баары аны колдойт. Ошондо чет мамлекеттик эксперттердин ойлору да өзгөрүп баштайт. Бул жагынан эч кандай коркунуч жок. Булак Азия Ньюс гезити. Текебаев ачкан сыр. Жээнбековдор эмне үчүн Ташиев жана Жапаровду тандап алышты? Өмүрбек Текебаев октябрь окуяларынын сырларын ачкан билдирүү жасады. Текебаев билдирүүсү Сооронбай Жээнбековдун сөзүнө таянып жасалган. Бул экөөнүн сөзүнө карап, октябрь окуяларына кимдер кандай таасир эткенин, ал жараяндарды тизгиндеп кетүүгө кимдер салым кошконун, эл ичинде айтылып келген көмүскө күчтөрдүн таасирин аңдап билүүгө болот. Текебаевдин сөзү боюнча Жээнбеков Садыр Жапаровду өкмөт башчылык кызматка бекитүү үчүн үч жолу депутаттарды чогултуп берген. Иниси Асылбек Жээнбеков анын досу Төрөбаевдин ишеним каттарын да алып келген. 9 октябрда Атамбаев, Бабанов жана башкалар Ала Тоо аянтына жүрүш жасап келгенде, аянттагылардын жарымы Сооронбай Жээнбековго таандык кишилер болгон. Демек Атамбаев бийликти алмакчы болгондо аны токтоткон Жээнбековдун адамдары болуп чыгууда. Атамбаев жана Бабанов баштаган топ Ала Тоо аянтына келип трибунага чыкканда аларга белгисиз адамдар кол салган. Атамбаевчыларды уруп согуп трибунадан кууп түшкөн. Атамбаев олтурган машинага ок атышкан. Бул адамдардын баары Жээнбековдун адамдары деп айтууга толук негиз бар. Жээнбеков да Атамбаевга ушунчалык жаалданып каршы чыгууга себеп да бар. Анткени кокус Атамбаев бийликке кайра келип калса, анда Жээнбековдорго күн жок эле. Алар качып кутулат эле же бүт мүлкүнөн ажыратылып абакка салынат эле. Мына ошон үчүн Жээнбековдор Атамбаевдин келишине жаалдана каршы чыгышып, ок атууга, уруп согууга барышкан. Жарандык согуштун учкундарын чыгаруудан да кайра тартышкан эмес. Мына ошол кезде түштүк тараптан спортсмендер такси менен, атайын учактар менен ташылганы тууралуу сөздөр чыккан. Ал ишти айтылуу Райымбек Матраимов жасаганы айтылган. Жээнбековдун сөздөрү түштүктөн спортсмендер алынып келгенин ырастайт.
Жээнбеков менен Матраимовтор бир болгондуктан алар спортсмендерди биргелешип алып келди деген тыянак туура болот. Жээнбековтор эмне үчүн Ташиев жана Жапаровду тандап алышты? Алар бийликке алып келүү үчүн бардык аракеттерди жасашты. Парламентти топтоп беришти, андан кийин биротоло байлап беришти. Анткени Жээнбековтор үчүн Ташиев жана Жапаров айыгышкан жоо эмес эле. Ташиев Жээнбековтун командасына кирип, анын президент болушуна 2017 жылы салым кошкон. 4 октябрда да Ташиев Жээнбеков менен сүйлөшүүгө барганы белгилүү. Андан сырткары Жапаровду Жээнбеков камаган эмес, убагында бошотуп койбогон эле болбосо. Атамбаевтин бийликке келиши Жээнбековтор үчүн жогоруда айтылгандай өлүмгө тете нерсе эле. Бабановта жоо болуп турган. Ал эми Мадумаров сөзү катуу тийген, келишкис оппонент болуп калган эле. Ошондуктан Жээнбеков чимкирик парламенти менен Ташиев Жапаровду колдоого алган. Алар азыркы кезге чейин бир команда. 10 январда президенттик шайлоодо да Жээнбеков, анын парламенттеги бийликтеги жан жөөкөрлөрү бүтүндөй Жапаровка иштеп, аны жеңишке жетишине бардык аракеттерди жасашты. Мына ушундай. Булак уа чекит кейже. Башкы прокуратура Бакай Кашкарбаевке окшогондорго чара көрүүгө милдеттүү экенин эскертти. Башкы прокуратура прокуратура органдарында кайрылуулар менен иштөө приоритеттүү багыттардын бири болуп саналарын айтып, атайын билдирүү таратты. Буга чейин Садыр Жапаровдун активдүү колдоочусу Бакай Кашкарбаев аталган органдын имаратына барып, аларга карата бир катар сындарды айткан эле. Кашкарбаев Бакай аттуу жарандын башкы прокуратурада кабыл алуу жүргүзүлбөй жатат деген дооматы чындыкка дал келбейт. Анткени жарандарды кабыл алуу жобосуна же башкача айтканда эрежесине ылайык жарандар алдын ала кабыл алууга жазылышып, андан кийин кезек кезеги менен киришет. Мындан сырткары өлкөнүн ар бир жараны жеке кабыл алууга белгиленген тартип аркылуу жазылууга укуктуу экендигин маалымдайбыз. Ал эми прокуратура органдарынын ишине тоскоолдук жаратып, ушуга окшогон далилсиз жүйөлөрүн тараткандарга мыйзам чегинде чара көрүүгө милдеттүүбүз. Анткени ар бир жаран мыйзамды жана анын талаптарын сактоого тийиш деп айтылат аталган билдирүүдө. Булак медиа центр чекиткейже. Салам алейкум, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар. Биз бүгүн Генеральный прокуратурага келдик, элдин мүдөөсүн айталы деп. Элди көзөмөл күтүп атабыз. Зулушовду күтүп атабыз. Элди кабыл алабы же албайбы? Элдин көйгөйүн угабы же укпайбы? Күтүп атабыз азыр. Жооп. 5 мүнөт убакыт бердик. Булар моунт өздөрүнө убакытты коюп алышканда ушул убакытта келсең кабыл алат, келбесең кабыл албайт. А моунда эрежелерди киргизип алышкан. Моунда кийинип келбеш керек экен. То есть чортомандар кире албайт экен да, только жана костюм шымчан блатнойлор гана кирет экен биякка. Стафурла. Именно ушу прокуратура канча көйгөй болуп атат элдерде. Прокуратура системасына. Наразы элдин баары наразы. Эчтеке жылыш жок деп атат. Жылыш жок, өзгөрүү жок. Элдин көйгөйүн айтайын деп келсең, бүгүн болбойт экен, эртең кел деген темалар башталат экен да бияктачы. Күтүп атабыз да, 5 мүнөт убакыт бердик. Ошондо жообун берсин, бербесе анда башкача сүйлөшөлү. Мына элдер келип эле атышат. Кыргыз чортомандар, бакчуштар келет, үнү жетпейт. Же болсо дагы бир жака футбол деп жөнөтүйөт. Тигиндей жаркыраган зданияда отурушат. Мине мына мыякта канча прокурор отурат? 5 эле прокурор оңдоп коймок Кыргызстандын келечегин. Иштей турган киши жок, эч кимдин ээти жок иштей турган. Эптеп эле маякта бир кармушкага айлантып атышканда, кармушкага айланып калган бул. Кармушкага айланып калган. Элдин көйгөйү жетпейт, үнү кулбайт. Канча деген мыйзам бузуу болуп атат. Тети прокурат эмеде, ЭВСде, СИЗОдо, зонада канча киши жатат адилетсиздиктен. Бияка киши келип, 6 октябрдан бери канча киши кайрылды, баарына эле эртең кел, бүгүн кел, анан тигиге жөнөтүп коет, буга жөнөтүп коет. Эч кандай жылыш жок. Эмне биз октябрь революциясын ушун үчүн кылдык беле? Ушун үчүн страдать эттик беле? Эмне үчүн жылыш болбойт?
Качан басталат? Реформа, жылыс, өзгөрүү. Айтпайбы, 5 эле прокурор оңдоп коймок маякта. Кылмышкерлерди ордуна коюп, кустурчусун кустуруп, генеральный прокуратура миллиарддап киргизиш керек эле сумманы. Акчаны миллиарддап киргизиш керек эле. Эчтеке жок. Мына кирейин десең турасың маякта. 5 мүнөт, 10 мүнөт. Күтөбүз 5 мүнөт. 5 мүнөттөн кайра эфирге чыгабыз. Байкап турабыз, көз сал.